Баарыңарга салам! 23-сентябрь эне тил күнүнө карата «Сүрөттөр сүйлөйт» сурам жобосун бирге жүргүзөлү. Бул сүрөттөгү фразеологизмди таап көрсөңүз. Бул жерде бала турат, чара бала, бала баладай, башы көзү чарадай. Туура, азамат. Саламатсызбы, агай? Саламатчылык. Бул сүрөттөгү фразеологизмди чечмелеп көрүңүз. Кармасам болобу? Жакыныраак көрсөм. Иттин сүрөтү бар экен, иненин сүрөтү бар экен. Ийне жеген иттей болуп деген. Туура, азаматсыз, эже. Саламатчылык. Бул сүрөттөгү фразеологизмди таап көрүңүз. Бул бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаруу деген. Туура, азаматсыз, эже. Саламат. Бул сүрөттөгү фразеологизмди таап көрсөңүз. Бул көз, э? Бул айлана экен, көздүн кареги менен айлануу. Жакын. Жакындап келатабы, э? Көздүн агы менен айлануу. Туура, азаматсыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырсаңыз. Менин атым Азаматов Элмырза. Бул сүрөттөгү фразеологизмди чечмелеп берсеңиз. Билбейт экенмин. Ойлонуп көрүңүз. Ит адамдын досу эмеспи? Окшош, жакындап. Итти жакындаттың. Ит эмне кылып турат? Чөп. Чөп жеп атат. Ит чөп жейби? Жок, жебейт. Эми фразеологизмди айт. Жообун айтып кой. Жообу: итти чөп жейт. Ити чөп жейт. Саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Мен Муратбекова Раяна. Бул сүрөттөгү макалды чечмелеп көрүңүз. Бул сүрөттө мен булакты көрүп жатам. Бул макал: булакты көрсөң, көзүң ач. Туура. Салам. Атың ким? Калия. Бул сүрөттөгү макалды таап көр. Иштегендин наны таттуу, жалкоонун жаны таттуу. Туура, азаматсың. Саламатсызбы? Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Менин атым Хамза Керимжанов, 10-В класста окуйм. Бул сүрөттөгү фразеологизмди чечмелеп көрүңүз. Бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгаруу. Туура, азаматсыз. Саламатсызбы? Атыңыз ким? Айжан. Бул сүрөттөгү фразеологизмди чечмелеп берсеңиз. Бул сүрөт, бул адамдын оң кулагынан кирип, сол кулагынан чыгуу. Туура, азаматсыз. Саламат. Атың ким? Бекназар. Бул сүрөттөгү макалды таап көр. Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Туура. Салам. Атың ким? Раяна. Бул сүрөттөгү макалды таап көр. Билим — өмүр булагы, билим — өмүр чырагы. Туура, азаматсыз, эже. Саламатчылык. Бул сүрөттөгү фразеологизмди таап көрүңүз. Бул сүрөттө кыз чара экен, э? Бул анда кыз камыр кыл сууругандай деген сөз го, э? Туура, азаматсыз, туура. Салам. Атың ким? Бактыгүл. Бул сүрөттөгү фразеологизмди чечмелеп берсиң. Оозун чөп менен арчуу. Туура, азаматсың. Салам. Атың ким? Данияс. Бул сүрөттөгү макалды таап көрчү. Мекенди сүйүү үй бүлөдөн башталат. Азаматсың. Саламатчылык. Атыңыз ким болот? Данияр. Бул сүрөттөгү фразеологизмди чечмелеп көрсөңүз. Бул жакта эки бут турат, бирөө жерде, бирөө асманда. Менин оюмча, көп бассаң, ок басасың деген фразеологизм. Туура, азаматсыз.